Kamçı Adaхан inim. Bir yıl murda Batken okuyasın, oşo çegara sırın saktap algara çıkargan çırыңарды emi tergöydün sırın bulup elдің başını ұрып да çırıqlalı деп атасыңар. Elдің başını ұрытпай жөн бербейсіңер, жөн жүргізбейсіңер. Adaхан ине мындай пиарыңды тоқтат. Ел чындыкты билсин. Мадумаров өлкө башчысымын деген киши бир аз китепти карап окуп койсо болмок. Жогорку кеңештин Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери депутат Адахан Мадумаров башкы прокуратурадан сурактан чыккандан учурда журналисттердин суроолоруна жооп берди. Президент Садыр Жапаровдун ал тууралуу айткандарына комментарий берди. Мен Садыр Жапаров башкы прокурор сот болуп калган ушул күнгө чейин билбептермин. Ал бир убакыт эле тергөөчү да болуп бардык кишилерге аныктама да коюп атыптыр. Муну маданиятсыздык, өтө чоң сабатсыздык деп эсептеш керек. Өлкө башчысымын деген киши бир аз китепти карап окуп койсо болмок. Кылмышкер деп жалгыз гана сот чечим чыгарат. Өздөрү ошондой жол менен чоңоюп, өскөндөн кийин элдин баары мендей болсо керек деп ойлоп жатышса керек. Мен ал жигиттен айырмаланып, солярка ташып чоңойгон эмесмин. Мен банктарды басып алып жүрүп чоңойгон эмесмин. Мен атамдын улуу кишилердин тарбиясын алып китеп окуп чоңойгом. Адахан Мадумаров 17 январда башкы прокуратурага эртең менен суракка барып түштөн кийин экинчи жолу кирген. Саясатчы 2009-жылы Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп иштеп турганда кол койгон кыргыз-тажик чек арасы тууралуу протоколго байланыштуу күбө катары буга чейин да сурак берген. Вечерний Бишкек басылмасы 17 январда президент Садыр Жапаровдун маегин жарыялады. Анда өлкө башчы Баткендеги 4 көчө тилкеси боюнча Мадумаров кол койгон протоколду чыккынчылык деп атады. Ошондой эле ким кылмыш кылган болсо жооп беришке керектигин айтты. Өздөрү кылмыш кылып коюшу анан эмнеге Камчыбек Ташиев экөөбүздү коркутушат? Же 2009-жылы Мадумаровду Камчыбек экөөбүз колунан жетелеп барып жер бердирдикпи деген Садыр Жапаров. Адахан Мадумаров 2009-жылы Ош Баткен Исфана жолунун оңдоо жана көпүрө куруу үчүн 275 метр узундуктагы 5 гектар жерди тажик тараптан 49 жылдык мөөнөткө ижара алуу боюнча протоколго кол койгон. Ал кезде Мадумаров Кыргызстандын Коопсуздук кеңешинин катчысы болчу. Адахан Мадумаров ал документ юридикалык күчкө ээ эмес экенин кайталап, соңку окуялардын өзүнүн саясий ишмердиги менен байланыштырып жатат. Бийлик кыргыз-тажик чек ара маселесин чечүүдө Тажикстан ал протоколду бетине кармап жатканын билдирген. Булак УАКИЧи. Эл чындыкты билсин. Мен Адаханга көрсөтмө берейин деп келген жокмун. Бекназаров Мадумаровго жооп кайтарды. Мен Адаханга көрсөтмө берейин деп келген жокмун. Бул тууралуу Кыргыз өлкөсүнүн Малайзиядагы элчиси Азымбек Бекназаров видео кайрылуусунда билдирди. Кайрылууга бүгүн түнү менен соц тармакта жазылып жаткан билдирүүлөр себеп болду. Анда мени атайын Малайзиядан келип Адахан Мадумаровго каршы көрсөтмө берип кишидей кылып көрсөтүшүп пиар жүрүүдө. Мына ошол боюнча түшүндүрмө берип коюуну туура көрдүм. Мен ал үчүн келген жокмун. Мени өткөн жылдын декабрь айында 2010-жылда Юн окуясы боюнча чакырышкан. 3 күндөн бери ошонун алкагында сурак берип жатам. Мен Адаханга көрсөтмө берейин деп келген жокмун. Камчы иним Адахан иним. Bir жыл мурда Баткен окуясын ошол чек ара сырын сактабагандан чыгарган чырыңарды эми тергөөнүн сырын бузуп, элдин башын урутуп дагы чыркылайын деп жатасыңарбы? Сурак кылганың да, сурак бергениң да мыйзамды жана тергөөнүн купуялуулугун сактап, элдин башын урутпай жөн бербейсиңерби, жөн жүрбөйсүңөрбү дейт видеодо Азимбек Бекназаров. Кечээ 18 январда Жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаров башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгында сурак берген. Андан чыккан соң саясатчы эртең мага бир азамат сүйлөп берем деп келген экен деген. Анын тарапташтары Бекназаровпу деп сураганда Мадумаров башын ийкелеген. Булак Сереп медиа. Эл чындыкты билсин. Садыр Жапаров Аскар Акаев эл алдында кетирген каталарын толук актады. Кыргызстандын туңгуч президент Аскар Акаев мурда эл алдында кетирген каталарын толук актады. Бул тууралуу өлкө башчы Садыр Жапаров Вечерний Бишкек агенттигине курган маегинде билдирген. Журналист президентке Кумтөр маселеси кандай чечилип жатканы боюнча суроо узаткан. Кумтөр боюнча юридикалык документтерге кол коюу процесстери жүрүп жатат. Буюрса жазга чейин бүтөбүз. Кумтөр бизге өткөнү анык. Мында Аскар Акаевичтин 2 жолу келип тергөөгө берген сурагынын пайдасы болду. Кыскасы Аскар Акаевич мурда эл алдында кетирген каталарын толук актадык десек болот. Андан сырткары тергөө менен кызматташкан мурдагы өкмөт башчылары жана депутаттардын да көрсөтмөлөрү таасир этти. Кийин ийне жүйүнө чейин айтып берем, азыр болбойт. Баары бүтсүн, бүткөндөн кийин кенен сөз кылабыз, чыдап тургула деген Жапаров. Эл чындыкты билсин. Розайым Нарматова кылмышкер деп айыптаганы туура эмес болуп калды. Бул анын өтмүшүн унутуп калганын билдирет. Бул тууралуу Жогорку кеңештин Бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаты Розайым Нарматова саясий коктейль бөлүүсүндө маек берип жатып билдирди. Президенттин маегин үстүртөн гана окуп калдым. Аскар Акаевдин буга чейин кылган кылмышы дейбизби же туура эмес кылган жоруктары дейбизби? Бар жогун актап кетти дептир. Эми Акаев аппак болсо анда мен капкара экенмин. 2 миллионго жакын мекендештери сыртта жүрөт. Ошолордун азыр сыртта жүргөнүн жападан жалгыз себепкер инсан ак экен. Кечээ эле Садыр Жапаров
өтүштөр боюнча Аскар Акаевдин күнөөкөр экенин бизге окшогон жаштарга айтып жаткан адам эмес белеңиз деп айткым келет. Жапаров биз тууралуу кылган кылмыштар үчүн дептир. Кайсы кылмыш? Сот бизди кылмышкер деп чечим чыгардыбы? Биз кумтөрдү акаладыкпы? Адам өлтүрдүкпү? Бирөөнү барымтага алдыкпы? Банкты басып ал акчасын жеп алдыкпы же шахтаны сатып жибердикпи? Кылмышкер деп айыптаганы туура эмес болуп калды. Бул анын өтмүшүн унутуп калганын баяндайт, дейт Орозайым Нарматова. Булак Сереп Медиа. Эл чындыкты билсин. Медер Алиев бизге эл берген 5 жыл өтө аз иштейинби же ушактарга жооп берейинби? Депутат Медербек Алиев социалдык тармактарга ал тууралуу тараган видео тууралуу жооп берип, ал тасма монтаждалып чыгарылганын жазып чыкты. Туугандар, саясат өзү ыплас кир нерсе экени чын көрүнөт. Кайсы калпка, кайсы ушакка жооп бергени жетишейин. Туугандарымдын калп менен уруп жамандап жатасыңар. Шойлоо учурунда WhatsApp группаларга жамандап жатасыңар. Эми болсо 1 жыл мурун дебатта болгон видеодогу мен айтпаган сөздөрдү монтаждап айтты деп жатасыңар. Иштейинби же ушактарга жооп берейинби? Деги качан кыргыз оңолот? Качан ушактан калптан кутулабыз? Унутпайлы, калптын өмүрү кыска, ушак калпка жооп бергенге убакыттар. Мамлекетибиздин өнүгүшүнө иштейли. Бизге эл берген 5 жылдык мөөнөт өтө аз, бизге Кудай берген өмүрлүк мөөнөт өтө аз. Андыктан ушак калпка көңүл бурууга укугум жок. Мамлекетке элге иштегенге милдеттүүм деп жазган Алиев Facebook баракчасына. Эл чындыкты билсин. Талант мырза, жанатан бери сиздин жооп берип атканыңызды көрүп, мамлекеттик тилди аябай кордоп атасыз да. Сиздин бир сөзүңүз мамлекеттик тилде, 3 сөзүңүз расмий тилде болуп атат. Ушуну улуу кыргыз тилин кордобой бир жактуу же расмий тилде сүйлөңүз, же кыргыз тилинде сүйлөңүз, мамлекеттик тилде. Бул аябай олдоксон көрүнүш. Мен сизге суроом, мына келгениңизге министрдин милдетин аткаруучу болуп 1 жума болду. Сиз ушул 1 жуманын ичинде могу калкты тейлөө борборлорундагы узун кезек күтүүлөр бар, 2 саат, 3 сааттан. Ар бир жерде ошол маселени, ошол көйгөйдү кантип сиз тез арада чечип, элге жөнөкөй, жеткиликтүү кызмат көрсөтүүнү уюштура аласыз? Нурланбек Турганбекович, рахмат сурооңузга. Кечирим сурайм, эгерде туура эмес сүйлөп алсам. Бул жагынан айтып келсем, баягы 2 жумада Ошко баргантам, планировать этип атайын именно ошо көп суроолор болду, көп обращение болду. Сиздердин коллегаларыңардан дагы ушу эмнеге до сих пор цондордо ушундай очередтер турат 2 сааттан деп. Буну айтып кетсем, бир гана республикада 33 цон иштеп атпайбы? Быйылкы жылы 6 цон ачылганга дагы 3-өсү уже даяр ачабыз, 6 цон ачылганга пландаштырып турабыз. Бирок бул жагынан бир эле цондорду карай бербей, система бар бизде азыр жаңы. Системно жумуш алып баралы деп атабыз. Ошол эле справка, ошол эле керектүү нерселерди айыл өкмөттөргө чейин жеткирип, ошол жактан выдача алган. Эмнеге президентибиз айтып атат, 1-июнга чейин бүт электронный документтердин баарын тең документ оборотун баарын электронный видке өткөргүлө деп. Анткени ошонун аркасынан экинчи этап иши бул именно ошонун аркасы менен ушу министерство, ведомстводан алып справкаларын, Минздрав, МВДдан алып справкаларын баарын ушу линия менен чогуу айыл өкмөт, акимият ушу шаарлардан дагы ар бир жарандар ала алат.